Ассаламу алейкум, урматтуу Талас тургундары! Мынакей, сиздер көрүп турган ушул помещение базарда жайгашкан, сатыкка чыкты, туугандар. Ичин сиздерге көрсөтүп, тартып берейин. Аябай жакшы точкада жайгашкан. Негизи бул өзү чоң помещение, бир помещение, бирок ортосунан экиге бөлүп коюптур. Кааласаңыздар, экиге бөлүп да иштетсеңиздер болот же болбосо өзүңүздөр каалагандай ушул ортосунда жабылып турган нерсени алып, бир помещенияны өзүңүздөр иштетсеңиздер болот, туугандар. Негизинен ремонту жакшы, дубалдар текстура, потолок гипсокартон. Жалпы размери, туугандар, 51 квадрат метр. Дарегиңиздерге айта кетейин, бул мынакей Мегакомдун зданиясы. Көктөмдөн түз эле киргенде ушул жерде бозо саткан точка бар. Ошодон оң жакты көздөй түз басканда «Жалюзи» деп жазылып турат, туугандар. Мынакей, ушул жерден сиздер тапсаңыздар болот. Өзүңүздөр билгендей, Көктөм жактан базарга адамдар аябай көп кирет, ошондуктан точкасы аябай жакшы. Жана бул жерде дагы бир помещение бар. Буга чейинки тартылган эки точканын ээси бир. Бул жак болсо бозо саткан жерден солго кеткенде эле, түз эле барганда ушул жер чыгат. Бул жактын да ремонту аябай жакшы экен. Видеого номерин калтырдык, өзүңүздөр чалып байланышсаңыздар болот.